пробация департамент түзүлгөндөн баштап ошо жаза аткаруу кызматынын көзөмөлүндө турган кардардын баары ошол учурда бир 4000ге жакын кардар болгон. Ошонун баары, ошол жоопкерчиликтин баары ошо биздин юстиция министрлигине жүктөлгөн. Ошо республика боюнча 52 пробация органы түзүлдү. Ооба, булар кардарлар, бирок ошол эле учурда эми бул биздин жарандар кылмыш жасаган жарандар. Багыт боюнча иштей турган адистерди эч ким даярдаган эмес, бир дагы жогорку окуу жай даярдап чыгарган эмес. Бул жерде өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү бар экен. Эми баарыбызга маалым болгондой, 2019-жылдын сентябрь айында пробация департаменти түзүлүп, ушул мен ушу биринчи жетекчи катары дайындалгам. Албетте, бул биздин мамлекетибиз үчүн жаңы институт болгон. Баарыбыз үчүн мындай теория жагынан ооба белгилүү болгон, кандай маселелер турат, кандай пробация департаменти кандай иш алып барыш керек. Бул теория түрүндө гана биз билгенбиз. Буга чейин ошо пробация институтунун функцияларын жаза аткаруу кызматы алып келген. Анан ошол пробация департамент түзүлгөндөн баштап ошо жаза аткаруу кызматынын көзөмөлүндө турган кардардын баары ошол учурда бир 4000ге жакын кардар болгон. Ошонун баары, ошол жоопкерчиликтин баары ошо биздин юстиция министрлигине жүктөлгөн. Албетте, мага жетекчи катары ошо биринчи ирет ошол пробация кардарларынын учетун жоготпоо болду. Себеби дегенде, биз карасак, ар бир региондо, ар бир райондо Кыргызстаныбыздын ошол пробация кардарлары бар экен. Жаза аткаруу кызматы тиешелүү өзүнүн ишин, көзөмөлүн алып барган экен. Ошондуктан ошону эске алып, биз биринчи ирет ошо пробация департаментинин турумун, структурасын иштеп чыктык. Ошол иштеп чыкканда биз көрдүк, ошо республика боюнча 52 пробация органы түзүлдү. Ошо түзгөнгө биз мажбур болдук. Себеби дегенде, ар бир райондо ошо пробация институту болуш керек деген маселе коюлган. Биринчи маселе бул чоң көйгөй деп, бул учетту жоготпоо. Экинчи маселе ошол учетту көзөмөлдөө, ошо пробация департаменти тарабынан, борбордук аппарат тарабынан ошол региондогу, областтарда, райондордогу пробация органдарын ишин алып баруунун көзөмөлдүүлүгүн так аткаруу маселеси туруп калды да. Ошо пробация департаменти түзүлгөндөн баштап биринчи күнүнөн биз ошол структурасы бекигенден кийин биз ошол санарип системасын иштеп чыкканга кириштик. Себеби дегенде, биз бул жаза аткаруу кызматынын тажрыйбасын изилдеп чыгып, албетте алардын ошол кандайдыр бир көйгөйлүү маселелерин мындай изилдесек, ошол санарип система бул пробация департаментинде керек экенин биз түшүндүк да. Биздин өнөктөш жана эл аралык уюмдар, өнөктөш эл аралык уюмдарга дагы ушул маселени койдук. Себеби дегенде, учетту биз жоготпошубуз керек. Ооба, булар кардарлар, бирок ошол эле учурда эми бул биздин жарандар, кылмыш жасаган жарандар. Булардын учетун биз так алып барбасак болбойт деген маселе менен биз ошол санарип системасын иштеп чыкканга киришкенбиз. Бул жерде айтып кетиш керек, учурдан пайдаланып, биз салыштырмалуу, башка мамлекеттик органдарга салыштырмалуу тез аранын ичинде ошол АИС пробация санарип системасын биз кыска мөөнөттүн ичинде иштеп чыкканга мүмкүнчүлүк болду. Себеби дегенде, ошол учурда азыр деле бирок ошол биздин эл аралык уюмдарыбыз, өнөктөш эл аралык уюмдарыбыз жакшы колдоо көрсөттү. Айтып кетиш керек аны. Бул ошол биздин УНПОнун офиси, Европейский Союздун колдоосу чоң болду ошол санарип системаны иштеп чыгып атканда. Анан мындай айтканда, жалпысынан айтканда, биз бир жарым жылдын ичинде биз ошол модулдук санарип системасын иштеп чыгып, ошол бүт 52 орган
52 орган республика боюнча тиешелүү өзүнүн жанакы тутуму менен ошол биздин пробация департамент борбордук аппаратына кошулуп, биз борбордук аппарат, пробация департамент борбордук аппараты күнүмдүк ошол кардарлар менен учет багыты боюнча, социалдык колдоо багыты боюнча, психологиялык багыты боюнча кандай иш алып баратышат, ошону көргөнгө мүмкүнчүлүк болду. Башка гос органдарга, мамлекеттик органдарга салыштырмалуу ушул бизде юстиция министрлигинде, юстиция министрлигинин ичинде именно пробация департаментинин санарип системасы эң эффективдүү болуп таанылды. Буну тиешелүү мамлекеттик органдар да айтып атат, далилдеп атат, анан эл аралык уюмдар дагы айтып атат. Андан тышкары көйгөйлөр көп эле болгон. Себеби дегенде бул жаңы институт. Биздин бир дагы жогорку окуу жай ушул багыт боюнча иштей турган адистерди эч ким даярдаган эмес, бир дагы жогорку окуу жай даярдап чыгарган эмес. Бул жерде өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү бар экен. Себеби дегенде бул жазаларды аткаруунун альтернативдүү түрү. Бирок ошол эле учурда бул жазаланган адамдар, булар кылмыш кылган адамдар. Булар менен ошол эле жабык абакта эмес, эркиндикте жүрүп эле, бирок ошол эле учурда сот тарабынан коюлган талаптарды так аткаруу маселеси бул дагы бир өзүнүн кыйынчылыктары бар экен. Себеби дегенде мен айтып кетип атпаймынбы, учет багыты боюнча, анан социалдык колдоо багыты боюнча, психологиялык багыттар боюнча бизде жакшы мындай тажрыйбалуу адистер болгон эмес башында. Мен ойлойм, айтып кетет элем, бир мындай көп эмес, кичинекей бир тажрыйба болду. Албетте биз өзүбүздүн кандай жетишпегендик, кандай бир көйгөйлүү маселелердин баарын биз анализдеп чыгып, мындан аркы 5 жылдыкта Кудайым буйруса ошол көйгөйлүү маселелерди мындай иштеп чыгып, анан минималдаштырууга аракет кылабыз деген ойдобуз да негизи. Жалпысынан айтып кетсек, пробация департаменти өзүнүн мындай алдыга койгон задачаларын, маселелерин менимче аткарып келатат. Ооба, проблемалар көп, бүгүнкү күндө деле. Бул проблемалар көбүнчөсү ошол материалдык жагынан болуп кетип атат. Бирок этап менен ошол алда койгон бир пландын алкагында мен ойлойм, пробация департаменти өзүнүн ишин аткарып келет.